Дуа кылуунун жолун үйрөтөйүн. Мен ушинтип дуа кылып көрдүм. Чечилбеген маселелердин баары 100% чечилди. Жолу мындай: истигфар айтасыз 100 жолу, астагфируллах. Андан кийин Аллахумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад 10 жолу айтасызбы, 20 жолу айтасызбы, айтасыз. Анан ортосуна өзүңүздүн тилегиңизди айтасыз: Аллахым, карызым бар, карызымдан кутулууга өзүң жардам бер. Аллахым, жубайым ооруп атат, уулум каза болуп калган, ата энем өтүп кетти, кызым перзентсиз. Иши кылып, бүт баарын керек болсо кагазга жазып алып, тизмектеп, күнүнө окуң. Анан тасбих айтың, субханаллах, анан такбир айтың, Аллаху акбар, анан тахлил айтың, ла илаха иллаллах, андан кийин хавкал айтың, ла хавла ва ла куввата илля билла. Баарын айтып бүткөндөн кийин анан салават айтасыз. Анан салават айтасыз, баягы эле салават: Аллахумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад кама саллайта аля Ибрахим ва аля али Ибрахим иннака хамидун мажид. Андан кийин астагфируллах ал азим, астагфируллах ал азим 100 жолу айтасыз. Анан дуа кыласыз: Аллахым, туткан орозомду кемчиликсиз кабыл кыл. Өзүң жана пайгамбар убада бергендей, туткан орозомдун сыйлыгын кыяматта бейиш менен кайтаргын, я Рабби.